Ош облусундагы кургак учукка каршы күрөшүү борбору Ош мамлекеттик университети менен кызматташуу боюнча меморандумга кол койду. Мындай кол коюм бул Ош мамлекети эле эмес, башка окуу жайлары менен да, башка организациялар менен да макулдашуу болуш керек. Себеби дегенде, баарыбыз чогулуп бул кургак учукту жеңбесек болбойт. Меморандумга атайын Ош муда ЮСАЙДдын кургак учукту айыктыруу долбоорунун алкагында студенттерди окутуудан өткөрүп, ыктыярчыларды даярдоо, жугуштуу оорулар менен күрөшүү, илимий долбоорлорду ишке ашыруу багыттары камтылган. Болгон ошо бере турган маалыматты ошо университеттин жаштары менен, жаштардын күчү менен дагы да көбүрөөк, кененирээк калкка маалымат жеткизүүгө өбөлгө түзөт. Меморандум 5 жылга түзүлүп, анда Ош мамлекеттик университети Ош облустук кургак учукка каршы күрөшүү борбору менен кургак учукка каршы күрөшүү жана алдын алуу боюнча иш чараларды биргеликте уюштурат.